Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kandayсыздар мұсылман bir туғандар? Иман амалдарыңыздар жақшыбы, үйдегілер тынышпы? Аллах Таала ыйык жұма күнүнүн урматына барыңыздардын өмүрүңүзгө, рызкыңыздарга береке берсин. Азыр баардык эле талаш тартыштар, көйгөйлөр, даттануулардын баары эле рызкы маселеси тууралуу болуп атат да, бир туугандар. Рызкы маселеси негизи мындай да, бир туугандар. Адамдын тагдырына жазылган рызкы бар да. Аллах Таала биздин рызкыны жазып койгон. Адам баласы андан бир тамчы ашык дагы, бир тамчы кем дагы ала албайт да. Аллах канча рызкы жазып койсо, ошону гана ала алат. Эми рызкынын эки жолу бар да, бир туугандар. Мен бир мисал менен айтып берейин. Өткөндө устаз баянда айтты го. Тоокко кожоюну жемди чачып берет да. Итке алдына коюп берет. Мен адамды ит менен тоокко теңеген жокмун. Бул мисал, бир туугандар. Эмнеге тоокко рызкыны чачып берет, жемин десе, тоок кожоюнду укпайт да. Айдасаң качат, чакырсаң келбейт, же уясына кирбейт, кыскасы айтканды укпайт тоокчу. Ошол себептен анын рызкысын чачып берет. Ал эртеден кечке рызкы издеп, башы да тынбайт, жер чокуган, таштын арасынан, жалбырак топурактын арасынан рызкы терип жөө менен кечке убактысы ошо менен алек. Ит болсо угат да, бир туугандар. Түнкү саат 3-тө туруп шарик десең чуркап келет да. Уктап аттым эле дейт. Ал фас десең калп болсо деле ау үрүп коет да. Кыскасы, ит кожоюнду уккан себептен анын рызкысын алдына коюп берет. Бир туугандар, ошол сыяктуу эгер биз дагы кожоюнду уга турган болсок, Аллах Тааланы, бизди жараткан Аллах, бир туугандар, биздин кожоюн, бүт ааламдардын кожоюну Аллах Таала. Эгер адам баласы Аллах Тааланы кожоюнду угуп жашай турган болсо, тагдырына жазылган рызкыны Аллах Таала алдын алып келип коюп берет. Мындайча айтканда, рызкы табууну Аллах Таала ушунчалык жеңил кылып берет да. Эгер адам баласы кожоюн айтканын укпай турган болсо, бир туугандар, рызкысын жердин бетине чачып коет. Ал өмүр бою жана тооктой болуп, рызкы табуу менен убактысын өткөрөт, өмүрүн ошо менен өткөрөт да. Курсак кичинекей да, ушунчалык, бир туугандар, курсакчы. Ошону тойгузам деп адамдар дүйнөнү кыдырып жүрөт, бир туугандар. Кытайда жүрөт, Россияда жүрөт, Америкада жүрөт. Караңыздар. Буга бир далил. Аалым уламаларды караңыздар, биздин аалым уламаларды, таква адамдарды. Караңыздар. Базарда отурган эч кимиси жок. Бирөө да базарда отурбайт, бир туугандар. Талаалап да жүргөн жок да. Алар канча жүздөгөн, миңдеген балдарды окутуп, медреседе отурат да, бир туугандар. Аллах Таала алардын рызкысынын, дүйнө акырет иштеринин бардыгын бүтүшүнө Аллах Таала жеңилдик берип жатат да. Медреседе билесиздерби, канчалаган продукты кетет, канчалаган ремонттор болуп турат. Мындай сыртынан биз медресе деп караганын ичинде өтө көп көйгөйлөр бар да. Өтө көп материальный чыгымдар болот, аерде финансовый чыгымдар. Ошонун бардыгын Аллах Таала бүтүрүп берип турат да. Эмнеге? Алар кожоюнду угат, кожоюн атканын аткарат. 5 маал намаз окуйт, мечитте Куран окушат, зикир кылышат, такажжут окушат. Көрдүңүздөр, ошо менен алек да. Кожоюндун өкүмү менен алек. А болбосо, бир туугандар,
кожоюндун айтканын укпасак тооктой болупчу. Адам мешитке убактысы болбойт. Үй бүлөсүнө убактысы болбойт. Баласын ар кимге тарбиялатат, балдарын тарбиялаганга убактысы болбойт. Аял менен бир жакшына бир барып кафеге чай ичип келгенге убактысы да болбойт. Анда санда жума намазга барып коет, болду, ошо менен эле жүрөт анан. Ошо менен өзүн алдап коет, мен 5 маал намаз окуп атам. Мен жума намазга барып атам. Жок, бир тууган, ал болбойт, бир тууган. Ал болбойт, бир тууган. Жок дегенде бир күндө 2,5 саат биз динге убакыт беришибиз керек да. 2,5 саат. Калган убактыңызды бере бериңиз. 2,5 саат берип аткандар динге бир күндө 8 саатка чейин берет. Ушундай адамдар бар, таква. Карасаңыз эч жерде иштебейт аларчы. Кичине бир дүйнө ишин кылып коет, болду. Эми бул жерде максат үйдө жатып же мечитте отура бер деш эмес. Туура эки жол менен келет. Аллах Таала рызкыны адамга эки жол менен берет да. Бир харам жолу бар, бир адал жолу бар. Ошо тагдырыңызга жазылган рызкыны Аллах Таала өкүм кылган адалдан тапкыла депчи. Аллах Таала мындайча айтканда, мындай түшүндүрүп берейин. Онда пияланы, чынını siz tossаңыз, кандай чыны болсо ошондой тамак аласыз да. Гир чыны тоссаңыз, гир чыныга гир тамак келет. Таптаза чыны тоссаңыз, таптаза тамак куюп берет да. Ошол сыяктуу сиз адал кесип кылсаңыз, болду. Аллах Таала ошол адал кесибиңиз менен тагдырга жазылган рызкыны адал жол менен берет. Ошону тандоо адамдын колунда да. Арам жолду тандап алсаңыз деле ошол рызкыны аласыз. Ошол адал менен арамды тандаш адамдын колунда да. Кааласаңыз, каалабасаңыз. Ошого бир туугандар, кожоюндуга рызкы маселеси ушундай да. Эми рызкы маселеси тууралуу бир өтө узун бир чоң сабактарды кылсак болот да. Тилекке каршы могу телефондагы кичине немеси жетпей калат экен да. Беркиндей жанагы чоңураак бир камералар менен тартып киргизет окшойт узун видеолорду. Биз кичине узун видео кылсак эле кирбей калат экен телефондон, ошондой болот окшойт. Ошо Аллах Таала баарыбызга кенен адал рызкы насип кылсын, рызкыбыздын келүүсүн Аллах Таала жеңил кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.